Ак Өргөдөн үй алууну кыялданып жүрсөңүз, сиздин бүгүн кыялыңызды орундатам. Бүгүн бизде сатыкта Ак Өргө жаңы конушунда сонун ушундай багы менен, бул жакта алма бар, бул жакта мына чоң тал турат. Бул биздин кокон Гилас. Достор, жүрүңүздөр, анда эмесе көрсөтөйүн. Үйдү көрсөңүздөр керек, аябай сонун жер. Мынакей, бул жакта сонун, таптаза. Караңызчы, достор, бул менин бир тууганымдын үйү. Жүрүңүздөр, анда эмесе көрсөтөйүн. Бул биздин коро, мынакей, толугу менен тосулган. Бул жакта дагы ушундай атайын биздин бөлмөлөр бар. Мынакей, узунунан бул жак толугу менен ушул үйгө карайт. Кеттик анда, бисмилля, достор. Мынакей, достор, караңыздар, үйдүн жалпы аянты 150 чарчы метр, эки кабаттуу үй. Достор, эки кабаттуу үйдөн алсаңыздар болот. Баардык коммуникациялар борбордук, жылуулук системасы борбордук. Сиздер көрүп турган эмеректердин баардыгы калат. Бул жакта ремонтту толук өзүбүз үчүн жасаганбыз, сонун кылып. Терезелердин баардыгында пластиктер орнотулган жана темир торлор орнотулган. Бул жакта карасаңыз, достор, сонун заңгыраган зал. Сиздер көрүп турган ушул сонун сапаттуу эмеректердин баарын сиздер үчүн калтырабыз. Достор, мынакей, караңызчы, кандай сонун үй. Эптеп септеп эмес, өздөрүнүн көңүлү үчүн аябай сонун жанын, мынакей, жан үрүп сонун ремонт жасаганбыз. Жүрүңүздөр, кеттик. Бул жакта бизде экинчи кабат. Достор, экинчи кабатты көрсөтөйүн. Мынакей, көрсөңүздөр, бул киргенде эле сол жагында холл, оң жагында моундай уктоочу бөлмө. Мынакей, бул да эмеректер калат. Достор, ысык суу, муздак суу баардыгы бар. Бул жакта дагы, мынакей, шкаф бар. Ушул шкафка өзүңүздөрдүн төшөк жууркандарыңыздарды жыйнап койсоңуздар болот, аябай кенен. Кийинки бөлмөнү көрсөтөйүн. Мынакей, бул жакта дагы уктоочу бөлмө. Экинчи кабатта үч уктоочу бөлмө жана ушундай холл бар. Достор, жүрүңүздөр, анда эмесе кеттик. Биринчи кабатта залды көрсөттүм, холлду көрсөттүм, уктоочу бөлмөнү көрсөттүм. Жүрүңүздөр, кийинки жакты көрсөтөйүн. Бул жакта бизде ушундай даараткана бар. Мынакей, сонун жаркыраган даараткана, душевая кабина бар. Бул жакта болсо ушундай отунду жага турган жай бар. Бул жакта, мынакей, Аристон трехфазка бар. Достор, мынакей, бул жакта кирди, идиш жагыңыздарды жууй турган атайын ушундай кир жуугуч автоматтык машина бар. Мына, чоң холодильник бар, эки камералуу. Мынакей, бул жакта газ бар. Газ кышында 7000 сом эле чыгат. Жүрүңүздөр, достор, анда эмесе кийинки жакты көрсөтөйүн. Мынакей, корону көрдүңүздөр, аябай таптаза, сонун. Үйдүн баасын ушул видеонун астына калтырып коем. Достор, бул жакта сыртта дагы даараткана бар. Дааратканалардын баардыгы 100% кафелденген. Мынакей, бул жакта банянын дагы, бештин дагы өзүнүн орду бар. Мынакей, бул жакта биздики очоккана, барбекю, баардыгы бар. Достор, бул жакта дагы бир бөлмө бар. Достор, карасаңыздар, бул жакта ушундай чоң шкаф бар. Достор, чалыңыздар, жазыңыздар. Үйдүн баасын ушул видеонун астына калтырып коем жана толук маалыматты ушул видеонун астына дагы жазып коем. Сураныч, ушул видеонун астындагы сөздөрдү сүрөттөлүшүн толук окуңуздар. Достор, чалыңыздар, жазыңыздар. Ак Өргө жаңы конушу, эки кабаттуу үйүбүз сатыкка чыкты. Менин бир тууганымдын үйү. Достор, сиздерге жаман үйдү сунуштайм, ошондуктан ушул видеону келип алып көрүңүздөр.